Бүгүн Токмок шаарына келип, президенттин указы боюнча сентябрдан баштап, билесиз, башталат. Ошо боюнча атка минерлерден, айыл өкмөттөрдөн, прокуратурадан, соттон алып кеттик. Анан ГАИ кызматкеринен алып кетпесек, таарынат деп көрүп токтодук. Силердин эле китебиңиздер, өзүңүздөрдүкү. Жооп берип коюңуз. Бул эмне жол белгиси? Остановка. Сиздер муну жатка билсеңиздер керек, э? Движение прямо, направо. Ушуну көп айдоочулар эме кылат да, адаштырат. Бул деген бир полосага действие береби же на всю проезжую часть? Бул ушул түшүндүрүп Биринчи оң, биринчи оңго кайрылыш керек. На всю полную полосу эмес, оңго биринчи кайрылып кетиш керек. Түз кеткенчи? Түзгө дагы кеткенге можно. Канча полоса болсо, ошонун баарына действие берет, э? Жок, эки эле полосага. Эки полосага. Түз, оңго. А бул жакта полосаларыначы? Үч полоса болсо, мисалы үчүн. Бул жерде солго эме жок, знак. Жок, түз кет, үч полоса болсо, үчөө тең кетет. Биринчи оңго, андан кийин түз. 5:11. Движение прямо, автобус. Кайра кайталап. Движение прямо дейм, оң, түз кеткенгечи. Движение. Автобус токтогон эмес. Катуура айтып коесуң. Автобустукучу. Автобус знагы токтогон. Токтогону. Жок, түз кеткенге и автобус ошо. Оңго, солго. Аты кандай? 5:11. Эмеси, сөз менен. Сөз менен түз и эмеге мындай жеткенде окуп коелу. Тилкенин башталышы дейт, начало полосы. Башталышы. Поезд жолу дейт. Катуураак. Поезд жолу эменикичи. Шашпаңыз. Мүмкүн точно. Аркасын алып коелу, э? Стоянка запрещена по четным числам месяца дейт. Стоянка запрещена. Муну билесиз. Прямо. Бул односторонний кирпич жол, бияка жүргөн жол болот. Булар легковой, булар токточу жай. Ошол жер стоянка. Токтоо ыкмасы, э? Токтоо ыкмасы, да. Муну билесиз. Парковка. Эвакуатор иштеп атат. Бул үстүңкү знактар бул ремонтный дорогалар, ошол 8 ремонттун ошол. Булчу? Бул эме время, убактысы 17:37. Эмненики убактысы? Ремонтный дороганын ошонун эме. Ремонттордуку, э? Жок, бул деген эменики да. Иш күндөрү колдонулат. Знак менен сырткары. Бул деген кирпи балкалар ич күндөрү, бул майрам күндөрү же выходные да действует. Мисалы үчүн, үстүндө парковка запрещена деши мүмкүн, же разрешена деши мүмкүн. Табличка. Так. Түз и эмеге артка жүргөнгө болбойт. Түз артка жүргөнгө болбойт. Движение прямо. Окуп коелу, туурасы кандай экен? Каршы кыймылдын алдында артыкчылыгы бар дейт, э? То есть бияктан кетип атсаңыз, эгер сиздики баягы көпүрөлөрдө сужение дороги болгон жерде бул деле ошондой, бул жер менен жүргөнгө болбойт. Артка эме менен жүргөнгө болбойт. Бул жол белгисинин аты кандай? Монуку точно. Так, окуп коелу, э? Көрүүчүлөргө түшүнүктүү болсун. Каршы кыймылдын артыкчылыгы бар дейт. То есть бул жактан келатканда тияктыкы артыкчылыгы бар, приоритет дейт, знак приоритет, э? Так. Кийинкиси. Эме, инспекторду батырыңыз, э? Знактар эле көрүнүп калып атат. Эме стоп линия. Так. Тактап коелук, э? Кооптуу ийин дейт. Опасный обочина дейт, э? Бул круговая дорога. Стоп. Ага. Эме. Коелу аркасынан. Бул оң жактагы тоскоолдуктан качуу дейт, объезд препятствий справа дейт. Оң жактагыдан. Оң жактан, сол жактан, бияка, бияка. Муну билесиз. Так, бул